и обнаружил, что у меня отсюда правое стекло, сверху вот там маленькое, разбито. Сегізінші класстың оқытушысы қармалып, дәліз заттардың бардығы алынған. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермандар. Сіздердің назарыңыздарда Ел білсін автордық аналитикалық программасының кезектегі шығарылышы. Миграция. Егемендік менен қоша қырғыз елінің жашоо турмушуна сүңгүп кирген ушул термин эчейиндеген жаштардын багын ашса, далайлар үчүн айтып бүткүс муңзарга айланганын турмуш чындыгы далилдеп келет. 90-чы жылдардан кийин айылгыштактарда жумушсуз калган элеттин эли, а дегенде көрөө каттын айынан Кыргызстандын аймагындагы шаарларга жумуш издеп агылып кирип, андан ары чет өлкөлөргө чейин чыгууга аргасыз болгонун биз жашап өткөн чейрек кылым далилдеп отурат. Бүгүн биз Ысык көл облусунун Тоң районуна караштуу Бар булак айылынан мигрант болуп чет өлкөгө иштеп кеткен бир үй бүлөнүн жаш баласынын айланасында болуп өткөн чуулгандуу окуя жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Аны бизге мигранттын баласынан жабыр тарткан Бар булак айылынын тургуну Лисица Петр деген жаран айтып берди. Анда сөзгө кезек берели. Но это дело случилось 23 февраля. Бул окуя 2019 жылы 23 февралда болгон. Биз аялым экөөбүз майрамга карата 22 февралда кечке жуук Токмок шаарында жашаган балдарыбыздын үйүнө кеткенбиз. Негизден бул үйдө мен жалгыз эле жашайм. Аялым Токмок шаарында жогорку окуу жайда окутуучу болуп иштегендиктен эки уулум менен Токмок шаарында турат. Мен аларга жумасына бир жолу барып келип Бар булакта турам. Ошентип майрамды үй бүлөм менен чогуу өткөрүп, 25 февралда кечке жуук саат 5 чамасында келип үйгө кирсем, терезем талкаланып, үйүм чачылып жатыптыр. Ууру киргенин мен үйдүн абалын көрүп эле түшүндүм. Разбито. Стекла сюда вовнутрь, камень тут лежал небольшой. Негізінен қайсы терезелерді сындырған? Моореке терезелерді сындырған бе? И обнаружил, что... Ооба, оң жактагы могул терезени таш менен уруп сындырып кириптир. Короодо чоң ит бар эле. Ошондуктан билген адамдар сырттан киргени дайын болду. Көзөмөл камера бир гана үйдүн арт жагына коюлган эмес эле. Ошол камера коюлбаган жактан кириптир. Мен милицияга телефон чалып чакырдым. Кечки саат 7-лерде 5 адамдан турган милициянын атайын тобу келип, өзлөрүнө тиешелүү иштерди аткарып, окуя болгон жерди сүрөткө тартып, менден арыз жаздырып алып түн жарымда кетишти. Эртеси телефон чалып айтты. Ууруну кармадык, жаш өспүрүм бала экен деп. Сиз милицияларга кайрылганда ал баланы кайсыл убакта кармап келди? Криминалист, следователь. Эртеси күнү эрте менен саат 8 чамасында кармаптыр. Өзүмдүн кошунамдын 7-класста окуган баласы экен. Бирок мен жалгыз бала бул ишти жасай албайт деп ойлойм. Анткени сырттагы терезенин бийиктиги 2,5 метрдей бар. Дубалга асылып жабышкан изи да калган эмес. Мына өзүңүз деле карап көрсөңүз, ал балага бирөөлөр жардамдашкан болуш керек. Сыртта бир бычак, анан чипсынын бош баштыкчасы жатыптыр. Мага бирөө чипсы жеп, сыртта аны күтүп тургандай шек жаратты. Моралдык, материалдык ущербти сиз канчага бааладыңыз? Здесь у меня вон с этой тумбочки забрал. Могул жерге кагазга ороп 1000 сомдук купюра менен 12 000 сом акчаны коюп, кылмыш жаза кодекси деген китеп менен бастырып койдум эле. Сурмада майда 500 сомдой акча бар болчу. Ага тийбептир. Сурмадан мобилдик телефон аппаратын алыптыр. Ананда могул пневматикалык мылтыкты, ууга чыкчуу 16 калибрдеги куралдын 24 даана ок дарысын, от күйгүзүүчү газ тапанчасын алыптыр. Ошол учурда жалпы материалдык чыгымды милициялар менен бирдикте эсептегенибизде 21 000 сом болгон. Тир мылтыкты, от тутатуучу газ тапанчаны милициялар 2 айдан кийин бузук жараксыз абалда кайтып берди. 12 000 сом акчамды ошол бойдон эч ким кайтарып берген жок. Баланын жашы канчада экен? Сиз анын ата-энеси менен сүйлөшө алдыңызбы? Родители его говорят, что... Баланын ата-энеси Москвада иштейт экен. Бала чоң энесинин колунда калыптыр. Чоң энесине телефон чалсак, ошол учурда Чолпон атада Тажияда жүрөм, азыр бошой албайм деп койду. Мен өзүм чоң энесине балага жолугуп сүйлөшөйүн десем, милициялар уруксаат берген жок. Зарыл болсоңуз биз өзүбүз чакырабыз, сизге жолугушууга болбойт деп. Бирок ошол бойдон мени эч ким чакырган жок. Мен ал баланы, анын чоң энесин азыркыга чейин көрө элекмин. Сейчас поговорим, будем все уточнять. И говорят, нет, мы сейчас отвезем его, там свои процедуры сделаем, а тебя вызовем. Тиги ошол ууруга кирди деген баланын тууган уругу барбы экен негизи? Сизге келиштиби тууган уругу?
27-го приехал ко мне 27 февраль күнү жашыл Жигули менен 4 адам менин үйүмө келиптир. Экөөнү тааныган жокмун. Бирөө ошол ууруга кирди деген баланын кошунасы, бирөө болсо Сапар деген киши. Сапар деген мен ортого түшүп келдим, туугандары болом, ушул ишти бүтүрөлү деди. Сапар деген ким ал? Ал ким болот экен тиги? Ошол уурдаган балага Сапар ким болот? Ал тууганы экен, кимиз экен? Токтабеков Сапар. Токтобеков Сапар мурда милицияда иштеген отставкадагы полковник. Ал мурда жергиликтүү кеңештин депутаты болгон. Негизинен чоң кызматтарда иштеген адам. Ал бул өрөөндө ушундай талаш жараткан маселелер болсо ортого түшүп бүтүрүп жүргөн абройлуу адам. Авторитет деп айтсак болот. Сапар мага айтты: "Петро, кел сүйлөшөлү. Сен тосмо арыз жазып бересиң. Ал акчаңды, жоготкон буюмдарыңды кайтарып берет. Эгер шартка көнбөсөң, эчтеке албайсың" деп мени бир аз коркутуп басынткандай сүйлөдү. Напиши встречное заявление, якобы ты его прощаешь, деньги он тебе вернет, и на этом все. Сиз эмне себептен деп ойлойсуз ушул маселенин бүтпөй жатканы? Кимдин кандайдыр бир кийлүү күчтүүсү барбы, же кандайдыр бир Сапар ошончолук эле таасирдүү адамбы бул жерде? Мен айттым, менин да оюм ошол. Акчамды, жоголгон буюмдарды толугу менен кайтарып берсин. Аны каматайын деген оюм жок. Уурдаган буюмдарын толугу менен кайтарып берсе, мен азыр да тосмо арыз жазып берем. Бул жөн эле короодо турган буюмду дарбазадан кирип көтөрүп кеткен жок да. Терезени сындырып, атайын үйгө кирип уурдап жатат дедим. Жыйынтыктуу сөзгө келбей, алар кетип калышты. Арадан бир аз убакыт өткөндө Сапар экөөбүз бар булакта жылуу суудан жолугушуп калдык. Сапар көпчүлүктүн көзүнчө мени жаман сөздөр менен тилдеп, айтканды укпасаң өзүңөн көр, сен эч нерсе албайсың, колуңан да эч нерсе келбейт деп атырылып сүйлөдү. Мен ошол жерден түз эле Тоң райондук ички иштер бөлүмүнө барып, мени сөгүп коркуткандыгы жөнүндө арыз жазып, 03-018-2019-000-185 номуру менен каттатып коюп үйгө келдим. Бирок милициялар менин арызым боюнча Сапарга эч кандай чара көргөн жок. Бир сөз менен айтканда, ал ушул чөлкөмдүн авторитети, мыйзамсыз иштерге көзөмөл жүргүзүп турган абройлуу адам. Вот. Я спросил: Миша, ты подтвердишь в милиции, что грозился убить, устроить мне жизнь, материл меня, оскорблял меня, унижал? Он говорит: Петро, конечно, я... Вот. Милициялар ишти сотко чейин караштыбы, же сиз сотко граждандык негизде кайрылдыңызбы? А потом второй следователь. Бул иш 3 тергөөчүнүн колунан өттү. Бирөө орусча билбейм деп башка тергөөчүгө өткөрүп берди. Экинчиси башка жака которулуп кетти. Үчүнчү тергөөчү Сулайманкулова Асель деген айым тергөөнү 22 апрелде жыйынтыктап, номер 03-018-2019-000-169 сандуу сотко чейинки өндүрүштөгү кылмыш иши боюнча жогоруда аталган МР 512 үлгүсүндөгү 4,5 мм пневматикалык мылтыгы жана 24 даана ок дарылары бул ишке буюм далилдери болуп катыштырылсын деген токтом чыгарып, өзү декреттик отпускага чыгып кетти. Мен айттым: мына кылмышкер, мына жабырлануучу, силерге дагы эмне керек? Экөөбүздү беттештирип эч кандай соту жок эле бүтүрүп койсоңор болот го. Мен ал баланы соттотоюн деген оюм жок. Болгону кечирим сурап, уурдаган акча каражатын, буюм тайымдарды кайтарып берсин десем, мени эч ким укпай, жарандык тартипте сотко кайрыл деп сыртка чыгарып койду. Азыр иш сотто, жыйынтыгын дагы сиздерге кабарлайм. Мен өзүм оорукчан адаммын. Бир жолу инфаркт болуп араң айыктым. Азырда абалым жакшы эмес. Шартка байланыштуу азыр бул үйдө жалгыз жашайм. Мен кандай шартта, кандай тагдыр кечирип жашап жатканымды жалпы эл билсин. Мен өз коопсуздугумду камсыздоо үчүн сиздерге кайрылып жатам. Милицияга арыз жазсам карабай жатат. Я тебя вызову. Вот. Я хорошо. Ну дай бог, чтобы все за неделю закончим все. Отлично. И вот это у нас был первый и последний с ней разговор. Она не вызывала, я ждал. Я ей звонил, она не берет трубку, мне прислала: я тебе позвоню, когда надо. Все. Биз жабырлануучу Петр Леонидовичти уккан соң, Тоң райондук ички иштер бөлүмүнө барып, начальниктин орун басары Мирбек Табалдиевке жолугуп маалымат алдык. Бул факт боюнча 25 февраль 2019 жылы Тоң районунун Барбулак айылынын тургуну Лисица Петр Леонидович арыз менен бизге кайрылган. Үйүнөн уурулук фактысы болгондугу боюнча. Ал боюнча ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүп, бул факт Тоң райондук ички иштер бөлүмүнө КЖБРге
172 саны менен катталып, Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 2-беренеси менен кылмыш иши козголгон. Бул факт боюнча тиешелүү иш-чаралар жүргүзүлүп, жыйынтыгында ошол айылдын тургуну 2006 жылы туулган Бакирдинов Рыспек аттуу бала 8-класстын окуучусу кармалып, далил заттардын бардыгы алынган. Анан бул боюнча мыйзамга ылайык иш баягы жаш өспүрүмдүн жашы жетпегендигине байланыштуу иш кыскартылып, мыйзамдуулугун текшерүү үчүн прокуратура органдарына жиберилген. Андан тышкары бул жабырлануучуга мындан аркы баягы келтирилген чыгымды өндүрүп алуу боюнча сотко кайрылуусу түшүндүрүп, баягы кагаз жүзүндө берилген да. Бул эме боюнча, факт боюнча бул жабырлануучу барып сотко кайрылыш керек болчу. Ошол тергөө канча убакытта бүткөн? Тергөөнү эми азыр мен так числоосун айта албайм, себеби жанакындай айтпадымбы, ошол именно баягы ушул ишти жүргүзгөн тергөөчүбүз азыр эмге көргүдө. Ошол себептен мен толук канча убакыт жүрдү айта албайм. Ошо менин немем боюнча бир 2 ай 3 айдын ичинде чечилди го дейм. Чечилип сотко жөнөтүлгөн да прокуратурага. Тергөө бүткөндөн кийин анан кайтарылып берилген. Бул жерде мыйзам бузуу эчтеке жок. Болгон эле бир эле бизге маалымат үчүн эле мындай болуп атат да. Бул кишинин бизге баягы кайрылган немеси, проблемасы. Биз телевидениеден келдик эле. Сапар дегендейби? Мен сени ошол баланы тууган болом. Мен сени бул жерден жок кылам. Даже ушундай маселелер болду дейт, национальный вопроска чейин көтөрүп. Ошол боюнча заявление жаздым эле дейт. Жок, андай факт менен арыз. Бул боюнча мындай. Кража боюнча жазылган. Ал боюнча бала кармалган. Урдалган окко кайра возврат болуп берилген. Тергөө жашы жетпегендигине байланыштуу бул иш кыскартылган. Анан эч угроза болуп ошол маалда тергөө маалында мындай маалымат берген эмес, көрсөтмөлөр бар. Если ошондой угрожать этип аткан окуучу болсо, келип арызын жазып берсин, же болсо шаардан деле жазып каттатып койсо, материал бизге передавать этет по территориальности. Биз карап беребиз. А если бул кража боюнча биздин чечим менен макул эмес, же текшерсин десе, прокуратурага барып арыз жазып бериш керек. Арыз катталган эмес. Жок, андай факт жок бизде. Жабырлануучу Петр Леонидович мени коркутту деп сүрөттөгөн Сапар Токтобековго анын жанында жабырлануучунун үйүнө кошо барган Төрөбек Сулканов менен Улан Жапаровторго да жолугуп сөзүн уктук. Мага бир айылда 2 депутат бар, Улан деген бала келиптир, байке. Ошондой тиги бир жерден бир кража болуптур. Петрон деди го, бир тиги такиш деп коебуз. Такиш Россияда жүрөт. Ошонун баласы бир мылтыгын урдап алыптыр дейби, ошо кирип кеттир. Сиз бизге тилмиш болуп барып бериңизчи дегенден, ой мен жөн эле койбоймун, жок биздин тилибиз жетпей атат, сиз эми орусча ойлойсуз кичине дегенден ана баргам. Ошондо барсак үйү бек такылдатып чакырып чыгып, анан айттык. Мен барганда айттым, ай Петро, мен ал эч жактан тааныш. Ушул жака келгенде эң биринчи таанышкандардын бири менмин да. Анан айттым ушундай. Мен тилмеш катарында келдим, мына могулар сурагандан деп айттым. Анан ушундай болуптур деп. Анан сүйлөшүп, тиги эки бала көрөлчү каяктан кириптир деп басып кетишти. Мен бутум ооруп аткан, өзүм подаграм бар. Анан барып эле машинада отуруп калгам, жана барган Жигули менен барганбыз. Анан барып келишти, ушундай бир форчкасынтыр. Форчкасынан салып бердиңер десем, салып коюптур дейт. Кантип салып коюптур десем, тиги эмен үйүндө вагонум бар деди, вагондун эмесин салып, анда кичинекей эле турбайбы, анан эми анын деле эмесин басына айтып, мылтыктарың алыпсың, кайта беришкен турбайбы десек, жок, болбойт. Биз укканбыз, бир 11 000 сом болду, сурап атат деп. Деп анан жок, мага 25 000 бересиңер деди. Биздин жаныбызда бир тууганы жүргөн, ал очу болбогон эми бир форчк үчүн 25 000 бермек белем. Алса койду бир семиз коюм турат, азыр эле алып кетсин деди. Анда болбосоң, макул болбосоң болду ошону менен деп. Анан айтып калды, тиги бул эле эмес, мен тиги майда эмелеримди дагы сындырып кетип атат балдарыңар. Ой, анан могулар мына депутаттар мугалим болуп иштейт, бул кайрылбайсыңбы деди.
сен эмнет болуп чыкмагыла деп болбой койгон. Эми болбосоң болбо деди да. Ошол ойдон төртөөбүз чыгып эле кетип калганбыз. Анан бир күнү ошо жанагы Уурдады деген баланын чоң энеси айтып калды. Тиги следователь сизди сурап атат. Сапардан келип мени коркутуп, ошентип айылдаштар менен келип коркутуп кетти деп айтты деп. Ошентип арызданып следователь Сапар деген ким деп сурап атат. Ой, Сапар деле ушундай, ал районда бар эле киши деп айттым дейт. Андай жөн киши эмес. Следователь чыккан жок. Жок, ошо сураптыр ошентип ким деп. Анан мен как раз ошо укканым сууга бардым. Сууга барсам, как раз суудан чыгып отуруптур. Анан мен айттым просто келип, Петро, чё лютый заблуждение будешь? Мен сага келгенде эле айтпадым беле, мен сени коркутпай эле тилмеч болуп келдим дедим. Ошо ал суудан ошентип айтты. Болгон ошол. Мына калгандарын азыр кимдер келди го айтып берет. Мен ушу депутаттар келбесе барбайт деп болчумун ага мен. Мени жөн чоң кылган ошо акчасын мен аркылуу өндүрүп алайын деп атса керек. Ушул окуя боюнча эмнени билесиз? Ошол бир жана Петро деген менен бир баягы урурлук болгон. Кичинекей баланы. Мен үйдө турсам тиги айылдык чогуу биздин коллегабыз Улан, Жапар Улан деген депутат. Ал эми менден жашыраак бала да. Ал анын жанакы Элдияр деген жигит, бул тиги ким эле? Кичинекей балабыздын атычы. Эми тиги ошо Ырысбектин атасынын бир тууганы болуп калат да аталаш. Экөө келишти да. Ошол тиги Петро байке барып келели, эште машинеде сакалдуу Сапар байке деп отурат. Жүрүңүз барып келели, ушинтип ушундай случай болуптур. Анан эми кой деп коелу депчи экөөнүн кичине чырыңарды эми токтоткула депчи. Элдештирип коелу деди. Мейли деп анан отуруп алып бардык Сапар байке. Тиги ким бул тиги Исмаилов ким? Элдияр, анан Жапар Улан үчөөбүз бардык. Төртөөбүз бардык да. Төртөөбүз бардык, анан ал тиги Петро экен. Стучать этип эшиктин астында турдук бир топко. Анан бир топ. Мен чакырып бардым. Анан кийин стучать этсек да чыккан жок. Анан телефон менен чалды. Сапар байке чалып чакырды, чыкты. Анан сүйлөштүк эми ушинтип эми ушу кичинекей болуп экен. Эмне болду? Баары кандай айтпадым мен тилмеч болуп келдим. Мен бул жерде эми переводчик катары келдик деп эметти да. Анан биз дагы бардык. Анан эмне болду эле? Анан ушинтип терезеден үйгө кириптир. Кирип анан жанакы охот мылтыкты алыптыр. Анан ушундай акчам бар эле, акчамды алып кеттир деп ошентип айтты да. Канча акчам деди? 11 000 сом акчам бар болчу деп айтты да. Пенсия алгам, ошол шкафта болчу деп. Анан кийин эми коем, ал баланы эми кечирип коем, бала-балалык кылыптыр деп бул основной Сапар байке эле сүйлөштү ал киши менен. Силер айтканды переводто берет. Анан кийин биз ал жерден деле эми кайсы терезеден кириптир, эмне болуптур деп эметтик, көрдүк. Терезесин кайра салып коюптур, терезесин салдым деди. Анан Вагондун терезесине салдым. Кайра өзү оңдоп салып койду. Анан эми карап отурмак белем, салдым деди, терезени салдым деди. Терезесинде ойду. Мен барган жокмун көрүп. Биз бар терезесин, бул терезеден кирди деп көргөздү, бизге кайсы терезеден кирди деп көргөздү. Анан ошол ал жерден Сапар байкеге ал киши таарынчын айтты. Сен мурда туура эмес сүйлөп койгонсуң, тиги орто жерде Зайыркулов экөөбүз эметкенде дагы сен анын сүйлөгөн жоксуң дейт, мага болушпай койду. Не ишилип мага болуш, Зайыркулов Жеңишбектин сөзүн сүйлөп ага болуштуң деп ишилип экөө кишине ошондой сүйлөшкөн. Болгон. Соттошканда билген жокмун деп. Болгон ошол менин уккан сөзүм ошол да. Эч кандай мындай корктуу. Жок, мен айттым агачы, мы давно знаем друг друга десем, ушинтип эле койбойсуң десем, айтты, жок, сен мени колдобой койбодуңбу? Тиги Зайыркулов менен соттошкон. Я даже не знал, ты ко мне даже не обращался. Деди болгон эле ошол. Сиздерди өзү алып ким алып барды жерге? Ал жерге деген ошол тиги Улан, кичүү биздин депутат, айылдык депутатыбыз Улан, жүрүңүз чогуу барып келели. Улан менен тиги агасы. Жок, ал дагы айылдык депутат бала болот да.
Анан жанакы Элдияр баланын атасынын агасы болуп калат да, Элдияр деген жигит, Исмаилов Элдияр деген жигит. Ошол Элдиярдын машинасы менен барганбыз, анан жашыл жигулиме. Анан ошол Сапар аке менен сүйлөштү. Эми аны деле сиз кечирип коюңуз, андай мындай деп сылык айткан жок. Эми просто экөө бул киши улуу, ушул эми коем, балалыгын кылып бир кечирип коюп кой деп эле айтты. Мындай сылык аябай суранып айткан жок. Бул киши мындай эле ушундай айтты да. Анан эки сүйлөшкөндө эле. Урушпай эле, жакшынакай эле, эми кечирип койбойсуң. Уруш, кечирип койбойсуң, эми кенеде улан тигинде мындай балалык кылыптыр, аны муну деп айтты. Бул мен менимче ушундай болду да. Анан андан алып чыккан жок. Анан общий эми чыгымың канча деп сурады, Сапар аке сурады. Чыгымың канча болду деди. Бул жерде 11 000 сом акчамды алды. Айнекти алып ары бери ора болгону менен 25 000 сом төлөп бергиле деп айтты. Төлөп берсин, анан мен кечирем дегендей кылды. Анан мен андан кийин мен сүйлөштүм, аке, ал тиги балалык кылган турбайбы, эми 11 000 сомуңузду берсин, эми ал тиги ушерп деп эле коюңуз, мен өзүмчө айттым да андай. Ошону менен эметпейсизби десем, ал деген анда ошол 11 000 сомду берсинчи, анан кийин көрөбүз дагы дальше деп айтты Петр акечи. Анан мен аны тиги баланын агасына айттым, уланга эмес, тиги кимгечи, Элдиярга. Эми 11 000 сомун действительно бул киши деле пожилой киши калп айтпайт да. Чын алса алгандыр бала балалык кылып, ошонусун таап берип койгула, анан кийин кечиришет да деп айтсам, менде акча жок, ал тиги бала деле алган жок деп атат. Эми алган точно мен билбесем, мен бир кой берем деп айтты. Бир кой берейин, ошону менен кечирсин деп айтты ал. Ал тиги жок, бир коюңа болбойт деди. Анан ошол бойдон келдик. Ошол тигиге Петрого бир кой берем деп атат да, тиги терезесин сындырган үчүн деп. Иши кылып, акчаңды алганын билбеткем, иши кылып мен бир кой берейин, ушуну менен кутулушалы деп ал айтты. Элдияр айтты. Кийин бул иш өзү негизи кандай болуп бүткөнүн билдиңизби, билген жоксузбу? Бул ошол боюнча билген жокмун. Андан кийин ал тиги мамасына деле келип мен айтсам, жок, тиги балам деле акча алган жокмун деп атат деп койду. Эми эже тиги акчасын, жоголгон акчасын берип коюп эле басылбайсыңар десек, менде да акча жок, ал тиги албайм деп атса, алган жокмун деп атса, мен каякта акчаны таап берем деп койду. Ал тиги агасы мен бир кой берейин, ошону менен бүтчөлү деп айтты. Ал тиги иши макул болгон жок, ошону менен эле токтоп калдык. Анан эми анда өздөрү чечишсин, биздин сөздү же бияк укпаса, же тияк укпаса өздөрүнчө чечишсин деп биз деле тынч калдык. Биз окуя боюнча айтып берүүсүн суранганыбызда Улан Жапаров бирөө үйрөткөндөй таризде буларга токтолду. Актерек айыл өкмөтүндө айылдык кеңештин депутатыбыз. Эми ал окуя боюнча ошол бала тиги үйүнө барып кичине тирпирин бирдемелерин терезеден кирип урдаптыр. Анан биз эми айылда өскөнгө байланыштуу орусчаны дагы жакшы сүйлөй албай, бул байкени эшитип, байке сиз шаарда өсүп, шаарда чоңойдуңуз, орусча кичине переводчик болуп бергиле деп барып сүйлөшүп коем. Биз ушун бир тууган эл болсок, андай кылбайм, ошолуң төлөп берсин, терезелериң салып берсин, тигипу десек болбой койгон. Андан башка байке эчтеке деп деле сөз айткан эмес. Аны коркутуп, соркутканга деле эчтеке андай сөз да болгон эмес. Машинада бери жакта эле отурду, терезе сынганды барып мен көрүп келдим. Кенеде мынчалык терезе экен. Сиз өзүңүз мектепте иштейсизби? Мен мектепте өзүм мугалим болуп иштейм. Дене тарбия мугалим. Тиги мектепте негизи милициялар мектеп менен келип иштештиби ушул маселе боюнча? Эми өзүбүздүн бир милициялар бар, тиги окуучулар менен өспүрүмдөр менен иштеген. Ал жума сайын келип иштешет, келип барып консультация өтөт окуучуларга чогулуп. Бул боюнча келишти, иштедим, барып тиги баарым сурап аркы берки кылып, жанында эч ким бар, тигипу деп териштирүү иштерин жүргүздүк. Акчасын, жоголгон акчасын алган жокмун деп атабы? Жоголгон акчасын алган жокмун дейт. Акчаны көргөн да эмесмин, акча ошону эле алып эле чыгып кеткем дейт. Баланын жакындарынын ата-энеси менен чакырып сүйлөштүңүздөрбү? Эми бар мугалимдер бар, ошол жакта милициялар болуп чогуу бүт собрание өттү, бүт көп күнгө чейин ал убакта. Эми бир топ күн болуп кетти, тиги
андан бери көп сөздөр болуп, класс жетекчиси өзүнчө, тиги бүт баары өзүнчө сүйлөштүк. Эчтеке кылып берген жок, терезеде салып берген жок, эч бир материалдык чыгымдарын төлөп берген жок деп атат. Ошол маселеси боюнча кандай болду? Эми анысын деле мен толук илише албай алдым. Тиги төлөп берген, төлөп бербеген тиги через милициялар аркылуу эле бүтөт тиги ТТК. Ошол балдарга акчасын момча миң бересиңер дейт. Анан ата-энеси каршы чыгып аткан бери, яны бизге илише алган жокпуз анысына. Окуянын жүрүшүнө саресеп салып карасаңыз, жабырлануучу арыз жаздым дейт. Милиция жазган эмес дейт. Лисица Петр коркутту десе, Сапар Токтобеков коркуткан эмесмин дейт. Эмне дейбиз? Ар бир адамдын чындыгы өз абийиринде болсун. Аны калыс көрарман өзү талдап алат. Бизге ата-энеси чет өлкөгө жумуш иштеп кетип, чоң энеси менен калган өспүрүм баланын тагдыры эч кимди кызыктырбагандай таасир калтырды. Бул ишти сотко жеткирбей эле калыс карап, акыйкат сөзүн айткан аксакал да, калыс териштирип, адилет чечим чыгарган укук коргоо органдарынын кызматкерлери да, баланын келечегин ойлонгон мектеп мугалимдери да, ата-энеси да, жакын туугандары да болбогону өкүндүрөт. Маселени чечкенди мындай кой, аттуу баштуу адамдар өзүлөрү баланын оюнунан чыккан бул чуулгандуу иштин артынан кермүр айтышып, жаатташып, араздашып, жүз карашпай отурганы албетте жакшылыктын жышааны эмес. Иш бүгүн соттун кароосунда турат. Баланын ата-энеси болсо али күнгө чейин Россиядан келе элек экен. Мына ушул сыяктуу кароосуз калган мигранттардын балдарынын маселеси бүгүн Кыргызстанда орчундуу көйгөйгө айланып баратканы, мамлекеттик деңгээлде каралуучу күндүн темасы болуп турганы кимге беймалым? Негизги бул оюкка биздин айылда болгон экен. Ошол Ак-Терек айыл өкмөтү, анын участок бар булак. Эми бул көйгөйлүү маселе, бул баланы учетка алып коюшуптур. Где-то 7-чи класс окуган бала экен. Бул маселени тереңинен карап келгенде бир адамдын тагдыры менен бүт Кыргызстандагы болуп аткан тагдыр менен байланыштуу болуп атат. Себеби бул эмнеден келип чыгып атат? Ошол тарбиянын жоктугунан деле эмес, окуп аткан бала экен, мектепте окуйт экен. Бул ата-энесинин мигрант болуп чет жерде жүргөнү, ушундай эле тагдырда далай кыргыз элинин көп эли журту талаалап жүрүшөт, мигрант болуп. Ушундай балдар өлкө боюнча эң көп. Бул балдардын келечеги кийин эмне болот? Жүрүп отуруп карасак, ушул бир эле балага байланыштуу тагдыр Кыргыздын миңдеген балдарына тиешелүү болуп атат. Келечекте эгерде мамлекет убагында тийиштүү чара көрүлбөсө, жүрүп отуруп армия мигрантов дегенде, армия беспризорников деген сыяктуу армия тарбиясы жок, жаман жолдорго кете турган поколение өсүп чыгып атпайбы? Мына ошону көбүрөөк көңүл буруш керек дагы. Мындай айтканда көп эле айтылып атат, мамлекет тезинен чара көрүш керек. Өзүбүздүн Кыргыз элинде биз эмнеге баратабыз деген вопросту азыр коюш керек уже. Бул коюлуп келаткан эле вопрос, бирок дагы кененирээк караш керек да муну. Баарынан жогору турган балдардын келечеги эмеспи? Жумуш, ак эмгек, айлык, маяна, мына ушунун баары үй бүлөнүн, балдардын жаркын жашоосу үчүн болгон аракет. Балдардын бактысы ата-энеси болсо, ата-эненин бактысы балдары. Эч бир ата-эне балдарынын келечегине кайдыгер кароого укугу жок. Балдар дайым ата-энесинин маңдайында болууга тийиш. Ушуну менен көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар. Бакбырбек Аленов, Алтынбек Кубанычбеков, New TV.